Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 23-апрель 2023-жыл, Портер жагындабыз, авторынок Бишкектебиз. Жакында виза алдык Кореяга. Кореядан барып, портерлердин бааларын тартып, Кыргызстандагы портерлердин баалары менен салыштыра кетебиз. Туугандар, каналга катталып, лайк баса кетиңиздер. Туугандар, жаңы портерлерди тартабыз, жаңырактарын, бааларын тартып өтөм. Ылдамыраак номерине чалып сурап аласыздар. Мынакей, Портер эки экен, CRDI Портер, 2015, механика, отличный состояние, 11 700 доллар дейт, 722 19 14 экен. Кийинки Портер эки, 2018, авто, автомат дейт, 2.6, без вложений, 13 000 доллар экен, 700. Мынакей телефон номери. Портер экилерди гана тартабыз, туугандар, анткени Портер экилер гана келет. Портер эки свежий дейт, 2018, автомат, 2.5 экен, 810 дейт, 14 300 доллар. Телефон номери. Портер экилер. Портер эки экен. Бул Hyundai Porter 2010 дейт. 2.5 объем, 11 000 доллар. Телефон номери. Телефон номери. Кыргызстан номери. Портер эки, 19 000 пробег, 2015, механика, 12 000 доллар. Мынакей телефон номери. Өзүңүздөр чалып туруп сурап аласыздар да. Мынакей, бул дагы Hyundai Porter эки, 159 000 пробег, 2018, автомат, мына көрүп турасыздар, 13 500 доллар. Телефон номери. Мынакей, дагы бул жакта Портер эки, Кыргызстан номери, 2020 экен, типтроник дейт, 2.6, автомат, 16 500 доллар экен. Кайсы каналы? Иә, Авто KG деген. Авто KG деген. Номерине чалып сурап аласыздар ээстеринен. Мынакей, дагы бул жакта бул Портер эки экен, продаю Портер эки дейт, 2017, объем 2.5, оригинал, 13 300 доллар. Мына телефон номерлери. Кыргызстан номери. Портер эки, 24 480 пробег, механика, 2.5, Евро 6, 17 500 доллар дейт. Бул кымбатыраак экен. Бул 2022 экен да, год выпуск. Портерде экилери тартып жатабыз да. Портер экилер. Hyundai Porter, мынакей Hyundai Porter, 50 000 пробег, 2022-жыл, 2.5, автомат, полная комплектация, без вложений дейт, 19 500 доллар экен, 22-жылкы экен бул. 700. Мынакей телефон номерин көрүп турасыздар. Бул 22-жылкы экен да, мына.